Ассалому алейкум, урматтуу достор! Азыр биз 30 Адырдагы жолдун боюндагы баягы көпчүлүгүнө табышмак болуп жаткан Ашкабак дейт экен. Кимдир бирөө НАК деди, кимдир бирөө Алмурут деди. Ошону менин өзүмө дагы кызык болуп атат. Мен азыр ошону сурайын. 30 Адырдагы ашкабактардын мекени болгон 30 Адырдагы ошол нерсенин азыр сурайбыз эгасынан, эмне экен. Мынакей, достор, 30 Адырдагы көпчүлүк адамдарга табышмак болуп аткан, көбү НАК дейт экен, Алмурут дейби. Бул мына эгасынан сурасак өзүнөнчү, бул ашкабак экен. Мунун ичине эмнелерди салат? Бунун ичине фарш, эт, куйрукту салып дейт. Буну эмне, манты касканда бышырабы? Манты касканга салып бышырат экен бунучу. Мунун пайдасы өтө көп экен, калориясында ошо адамга керектүү витаминдер бар экен. Достор, бул жер 30 Адыр. Биз азыр ашкабактардын мекени болгон 30 Адырда жүрөбүз. Мынакей, мунун акчасы канча? Үчтүгү 15 сом экен. Ушу 30 Адырга келип, ушудан алып, манты касканга салып, ичине фарштардан салып, көш, куйруктардан салып бышырып жесеңер болот экен. Мына, достор, саман пресс керек боло турган болсо, мына жерде саман пресс дагы бар экен. Номерлер бар, байланышып, чалып сурасаңар болот 30 Адырда.